Бүгүн сервисибиздин чоңоюп атканына байланыштуу таксопарк Мурзабаеванын водительдери куттуктап келишкен. Рахмат чоң. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, мекендештер, жалпы Нур KG YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү. Аты жөнүм Гүлжигит Пириев болот. Москва шаарында Нур KG YouTube каналынын кабарчысы болом. Ар кандай кызматташуулар, жарнамалар боюнча экраныңыздарда телефон номерлери турат, WhatsApp аркылуу байланышка чыга бересиздер, кызматыңыздарга даярбыз. А бул чыгарылышыбыз дагы өзгөчө чыгарылыш, себеп дегенде Москва шаарында автосервис жана таксопарк эки ишкананы алып барган, эки ишкананы жетектеген, ишин жүргүзгөн кыргыздын кызы тууралуу кеп кылабыз. Тагыраагы, автосервис менен таксопарк тууралуу кеп кылабыз. Кандай иш чараларды алып барып атат, эмне кызматтарды аткарат, иши кандай, кыйынбы, жеңилби, оорбу, ушул нерселердин баардыгын алдыңкы мүнөттөрдө көрө аласыздар. Ал кыз менен жолугабыз, маектешебиз, сиздерге чакан интервью сыяктуу видео обзор кылып көрсөтүп беребиз сервистин ичин дагы. Ошон үчүн бизден алыстабай туруңуздар, экранга жакыныраак келип, жайлуураак отуруп алыңыздар жана ошондой эле видеонун башында эле класстардан басып, анан каналга каттала элек болсоңуздар, катталып кетиңиздер. Биз баштайлы, кеттик анда эмесе. Мынакей, туугандар, Сервис KG автосервисинин жетекчиси Тандагүл айым менен таанышалы дагы, анан өзү ушул автосервис боюнча кененирээк тааныштырып, көрсөтүп берсин. Баштайлы анда эмесе, сөз сизде. Саламатсыздарбы, куш келипсиздер. Атым Тандагүл, таксопарк Мурзабаева жана ушул Сервис KGнин жетекчиси болом. Куш келипсиздер дагы бир жолу. Сөздү баштаардан мурда эле мен өзүмдүн ушул 2 жылдан бери иштешип келе жаткан, мен сыймыктанган менин мастерлерим менен тааныштырып өтөйүн. Келиңиздер, сөз кезеги бул жактан болсун. Муктар эке бул жак ходовой, любой машинаны кыла берет, Матизден баштап Комфорт плюс, Мерс машинага чейин. Бул жактагы Капар эке, кааласаңыздар, өзүңүздөр тааныштырасыздарбы? Кандай? Капар байке бул жагы моторист, любой сложность, каалаган машинанын ошо моторлорун баардыгын кылат. Бул жак электрик акебиз, бул жак Айжигит аке, ходовой боюнча, ходовой жана моторист боюнча Сырач аке жана бул жагыбыз Фергананы дүңгүрөткөн, мен 5 жылдан бери иштешкен, бул жак Кадыржан деген бала, көпчүлүгү тааныйт Москва боюнча. Мотор, ходовой, коробка, электрик жагын баардыгын жакшы кылат бул балабыз. Бул жак Абдухаким, ходовой боюнча өтө мыкты, ишин зор билген адам. Бул жакты Мухаммад Садык, бул да Фарганадан болот. Бул бала менен да биз уже 2 жылдан бери иштешип келе жатабыз. Машинаны бөл десеңиздер бөлөт, кайра чогулт десеңиздер чогултат, кыскасы, ишине мыкты, өтө сонун уста, жакшы. Бул жагыбыз Мирзахит деген бала, жаңы кошулду биздин командабызга, бир ай иштешип атабыз бул балдар менен, кузовщик балдар бул жагыбыз. Бул жак Данияр, бул жак менен да көптөн бери иштешебиз, таанышабыз, таанышканбыз, жакшы, бул жакта кузовщик. Атабек, бул жак эко аке үкөлүүлөр, жакында ушу командабызга кошулду, кузов ишин өтө жакшы, мыкты билген адамдар. Мына мен сыймыктанган менин мастерлерим, кол чаап койсоңуздар болот. Мастерлер менен сиздерди тааныштырып өттүм. Анда эмесе ушул мастерлерге уруксат берели дагы, алдыда бизге кандай мастерлер керек, кененирээк мен сиздерге айтып берейин. Анда сиздерге уруксат, чоң рахмат. Бизде бул жакта, сол жагыбызда шиномонтаж балансировкасы менен жайгашкан. Андан кийин эле бул жакта үч подъемнигибиз бар. Ходовой частьты кылабыз, машинанын болгон ходовой частын ушул үч подъемникте кылабыз бул жактан. Эми бул жакта против жайгашкан, сиздерди малярный цех менен тааныштырып өтөйүн, жүрсөңүздөр. Бул жакта биздин кузовщик балабыз ушул машинаны краскалайт, грунтовка кылат. Мына азыр дагы өзүңүздөр көргөндөй, Черри Тиго машинасын ушул бамперлерин, багажный крышкаларын ошо краскалап жатат. Малярный цехтин жанында эле бизде запчасть дүкөнү ачылды жакында эле. Жүрүңүздөр, бул жакты көрөлү. Бул жакта Kia Rio, Solaris, Kia Optima жана Camry үлгүсүнө бизде кузовной запчасттар жана ходовой запчасттар баардыгы бар. Жана ошондой эле бизде, өзүңүздөр көрүп тургандай, өзүбүздүн мына суусундуктар бар, нитролор бар жана могул жактагы курут. И ошол клиенттерге ушул атайын сладостьтерди коюп койгонбуз, кофелер бар. Жүрүңүздөр анда, тааныштууну кийинки жактан улантайлы. Өзүңүздөр байкаганыңыздардай, шар илинип турат. Бул дегени биздин бүгүнкү автосервисибиздин чоңоюшун жана ачылышын белгилеп жатабыз. Бул жак мотор жана электрик жактарын кылат. Бул жакта биздин моторист акебиз жайгашкан, ал эми оң жана сол жагыбызда электричество иштерин кылат. Бул жактан дагы көрсөтүп өтсөк, шина хранениябыз бар. Клиенттерге удобство жаратайлы деп, клиенттердин ошол кышын жайын бул жактан шиналарын хранение коюп беребиз. Бул жакта дагы бар, карасаңыздар болот. Чоңоюп эле бара айтабыз. Бул жакты биз биздин клиенттерге, өзүбүзгө удобный болсун деп, биз бул жакты кузовной кылганбыз. Жана бул машиналар таксопарк Мурзабаеванын машиналары. Сөзгө кыстап айтып кетейин сиздерге, бизде таксопарк Мурзабаевада лизинг, аренда, выкуп машиналар бар, кайрылсаңыздар болот. Матизден баштап эконом, комфорт плюска чейин машиналарды алып чыгып беребиз жана аренда да бизде бар. Салондо жагымсыз жыттар болгон болсо, биз сиздерге сухой туман кылып беребиз. Бизде 11 түрү бар. Кийинки бурчта жүрүңүздөр, обклейка цехи жайгашкан. Бул жакта машинаны полный обклейка кылабыз, тонировка кылабыз, бренд, гос. Азыр бул машинаны тонировка кылып жатат, эки боковойун жана задний. Биздин наклейканын түрү бар: сары, кызыл, ак, кара болуп, полный обклейка кылабыз бул жактан. Жана ошондой эле фарага өзүнчө полировка кылып беребиз жакшы кылып. Мен өзүм Жалал Абадтан болом, ошон үчүн Жалал Абадты бул жака алып кирип алгам дебейинби. Жалал Абад картинкасы жана ошондой эле бир эле бизде Жалал Абад эмес, жети областтын: Нарын, Бишкек, Талас, Чүй, Баткен, жети областтын тең бизде сервисте картинкалары мына ушундай чоң болуп жайгашкан. Атайын мен өзүм заказ кылганмын, ушул 2 жылдан бери ушундай картинкалар бар бизде. Сервисибиздин төрү дал ушул жер менен бүтөт. Сервисибиздин чоңоюп атканына байланыштуу таксопарк Мурзабаеванын жигиттери куттуктап келишти. Рахмат. Өзүбүздүн жигиттер менен бүгүн ушул кичинекей чакан фуршет кылып, кичине олтурайлы дедик. Рахмат келгениңиздер үчүн сиздерге. Бул жак биздин офис, зал ожидания десек болот. Мына ушундай биздин офистин атмосферасы. Биздин оң тарабыбызда, ушул офистин оң тарабында мына мындай чакан гана намазканабыз жайгашкан. Бул доскада ар бир мастердин кылган жумуштары жазылып турат. Айта кетчү нерсе, бизге жумушчулар керек. Булар кимдер десеңиздер, электрик, моторист, кузовщик. Өз ишиңиздерге мыкты болсоңуздар, анда бизге кайрылсаңыздар болот. Биз телефон номерди жогоруда көрсөтөлү, байланышка чыгыңыз жана биздин командага кошулуңуздар. Ар бир бокста бизде камера жайгашкан. Клиенттерибиз жана биздин водительдер ысык ушул офиске отуруп, ысык чайдан, кофеден ичип, камераны карап, өздөрүнүн машинасын көзөмөлдөп турса болот. Жана ошондой эле сөздүн жыйынтыгында айтылбай калган сөздөр же көргөзүлбөй калган иштер болсо, сиздерге телефон номер жана биз өзүбүздүн даректи калтырабыз. Таксопарк Мурзабаева жана Сервис KG жамааты сиздердин кызматыңыздарда даяр. Биздин иш убактыбыз саат 10дон 10го чейин. Кызмат болсо, келе бересиздер, биз даярбыз. Мындай кылып туруп, дарек боюнча келгенде, туугандар, дал ушул имаратты көрөсүздөр. Ушул жерге акырын кайрылып келгенде, ал жерде шлагбаум бар. Шлагбаумда машинаңыздарды алдын ала WhatsApp аркылуу пропуск заказ бересиздер. Келгенде, мынакей, дал ушул жерге келип туруп турсаңыздар, эгер машинаңыздарга пропуск заказ болгон болсо, шлагбаум моундай болуп ачылат и акырын кире бересиздер. Кирип туруп, мына ушул имараттын төр жагына, эң аягына, тагыраагы чыга бериш жагына түп түз бара беребиз. Төрүнө жеткенде, мына оң жакта шлагбаумдан чыгып кетесиңер. Андай кылбай эле, мынакей, бул жака кирип келип туруп, төр жагында, мынакей, Төртүнчү рампа деп турат. Ушул номер төртүнчү рампа түбүндө урналар бар, мусорный контейнерлер. Ошол жерден түз эле киребиз дагы, сегизинчи кабатка көтөрүлөбүз. Сегизинчи кабатка чыгып, түз айдайбыз. Түз айдап туруп такалабыз дагы, дал ушул жерден солду көздөй буруп, анан дал ушул жерден эч жака такалбай түп түз, то есть эч жака кайрылбай, түп түз барабыз. Дал ушул эшик — Сервис KG автосервиси. Раз, раз, бир, эки, үч, раз, раз, бир, эки, үч деп коюңуз. Раз, раз. Бул жак ходовой кылабыз ушул. Мындай кылалы. Үч подъемник. Эметип коюңуз. А? Биздин сыныптагы мастерлер менен тааныштырып өттүм жана дагы бизге алдыда кандай мастерлер керек экенин видеонун жүрүшүндө айтып берем. Мастерлерибизге жооп берели, автосервистин ичи менен, абарасы менен тааныштырып өтөбүз деп коебуз. Кеттик, кеттик. Ар кандай түрдөгү таттуу суусундуктар дагы бар. Репетиция кылып көрөлүчү, анан кеттик. Азыр бар лимонный, бул сары, ушул жер адашып.